Здравствуйте. Вегас, поехали, да? Биринчи заказ Вегасқа алып келип койдум, 524 түбүн. Дал ушул жерден кайра заказ берди, отуруп атат. Анан буну чыдап коюп, анан амандашам, иншалла. Добрый день, здравствуйте. Шереметьево, поехали. Да. Не опаздываете? Как сказать, немного. Есть такое, да? Да. Ставьте парковочную карту. Всего доброго вам, до свидания. Туугандар, баарыңарга ассаламу алейкум. Экинчи заказды көтөрдүм. Аэропорт Шереметьевоға келдик. Так. 35 минутта алып келдим. Эмеден. Жаңы Химкиден алыш керек эле. Же каяктан алдым муну? Уже унутуп да калдым. Так вот. Жок, Вегастан алгам. Красногорск Вегастан алып, Химкиге алып келип койдум. Химки деп коем. Амеге. Аэропорт Шереметьево терминал. Б 1556 рубль болду. Эми синий зонага барып киребиз, очередьте турабыз. Дальше жумушты улантабыз. Бардыңыздарга да бир жолу ассаламу алейкум. Аким КЖ YouTube каналына кош келиптирсиздер. Аты жөнүм Гүлжигит болот. Москва шаарында Яндекс Таксиде иштеп келем. Экономдо иштегем, Комфорт Плюста иштегем. Азыркы учурда Черекиге 4 машинасы менен Тариф Комфортто иштеп атам. Ошол өзүмдүн Москва шаарындагы жумушум такси тууралуу контент жасайм. YouTubeга видео жүктөйм, кызыктуу учурларын киргизем, канча акча тапса болот, эмне кылса болот, андай кеңештерди кимдир бирөөгө пайдасы тийип калат деген ой максатта видеолор тартып сиздер менен бөлүшөм. Ошол. Так, саатыбыз 16:09 болду аэропортко келгениме. 14 сентябрь 2023 жылы. Туугандар, кандайсыздар анан? Баары жакшыбы? Иштер болуп атабы? Бүгүн бир аз мындай башкачараак форматта кылып көрөлү. Негизи видеону жазып баштаганда билбейсиң да, кандай тема коём, эмне жөнүндө тартам депчи. Бисмилля деп баштаганыңдан кийин тартып баштай бересиң, орто жолдо бир неадекваттык пассажир же да бир чипа ситуация, же да бир мындай бир нерсе приятный бир нерсе болгондо, аны ошого карап уже дароо видеого тема коесуң, представлять этесиң ошол нерсеничи. Андыктан каналга жаңыдан келген бир туугандарымды кош келдиңер демекчимин. Каттала элек болсоңуздар, катталып кетиңиздер туугандар. Видеого лайктардан басып, түрдүрбөй башынан аягына чейин көрүп коюңуздар, комментарийлерден жазып, актив көрсөтүп, колдоо көрсөтүп туруңуздар туугандар. Сиздердин колдооңуздар менен мен сыяктуу блогерлер өсөт иншалла. Ошол синий зонага кирели. Видеонун башында сиздерге Москва шаарында Россия Федерациясында деп коеюнчу, подключашка боюнча Атаман таксопаркы бар. Билбей жаткан болсо айтып кетейин. Парктын комиссиясы 2,5%, акчаңыздар 24/7 моментально эч кандай чектөөсү жок, эч кандай комиссиясы жок, чечип алсаңыздар болот. Таксиге тиешелүү полный пакет документтер жасалат. Путевой лист, страховка, лицензия, кисатка жагында чыгып аткандар үчүн жардам берилет. Сетимобиль менен Яндекс кабылап беришет. Россиянын бардык аймактарынан кошулуп иштесеңиздер болот. Эконом, Майбах, бүт бардыгы доставка, экспресс, курьер, грузовой алар деле бар. Анан таксопарк ар бир ай сайын акчалуу розыгрыш уюштуруп турат. Төмөндөгү телефон номерлерге чалып, Гүлжигитте Аким КЖ YouTube каналынан көрдүм эле деп промокод сөздөрдү айтып туруп, кошулуп аман эсен жумушты кылып жүрө бериңиздер. Баарыңыздарга ийгилик. Синий зонага кирип атабыз. Здравствуйте. Добрый день. Как раз обычно, да? Едем по платке? Да, там этот. Быстрее. Намного. Так. Они же открыли новую. Новую? Да. Южную Корду. Сегодня у нас открытие будет? Нет, в воскресенье открыли. В воскресенье открыли? Да. Ну, для нас открытие. Для вас открытие будет. Так, архитектора Шущева, да? Да, я по ней уже в воскресенье ездил. Сейчас сказка. Чуть длиннее, но зато по скорости минут на 30 быстрее. Угу. Ну, с Богом, поехали. Да, я. Платный жол менен Шереметьеводан Мозил Арт автозаводский 3 кольцо ушул жаракка келдик. Платный дорога менен
40 мүнөттү көрсөтүп аткан, 5-тен 20 өткөндү берип калышыбыз керек болчу. 5-тен 39 өтүп кетти. 20 мүнөткө МСДда пробкага кармалып калдык. 1 саат 9 мүнөттө келдим ошондо. Так, 1 саат 9 мүнөттө келдим. Акчасын айтпадым, Акчасын айтпадым. 1611 рубль дейт. Дароо эле заправканы кылайын, анан как раз ушул жерде синий зона саат 6-дан жанып турат, 740-тан, Так, все, заправканы кылалы, анан дальше акырын улантырабыз жумушту. Сурап кетейинчи, урматтуу туугандар, менин ушул интернет тармагында контент жараткан ютубер кесиптештерим сиздерге кайрылуу. Мени көзөмөлдөп чыгарган видеолорумду көрүп, наблюдать этип келген коллегалар барсыңарбы? Мени таанысыңарбы, билесиңерби? Мен, например, баардыгыңарды көрөм, чыгарган видеолорду көрөм. Көзөмөлдөп турам силердин каналыңарды. Мисалы, тиги канча сом бар экен? Нургазы, адашпасам аты, Табелов, Арген, Эркин такси, Анвар Байке, Таксаман, Кыргыз Деле, так, ким? Нурия бизнес класс, Абай Исмаилов. Дагы кимдерди айтпай калган болсом, азыр именно тилим учундагыларды айттым, но дагы анча-мынча блогерлер бар болуш керек. Эгерде чындап эле силер дагы менин каналымды көзөмөлдөп келаткан болсоңор, мени как таксоблогер катары таанысаңар, билсеңер, комментарийге от души ассаламу алейкум, валейкум ассалам деп жазып койгулачы. Мен көрүп туруп, мындай жүрөгүм кубанып калсын, депчи. Ошол, заправка кылайын. Здравствуйте. Симоновский ал? Да? Да. 12 мүнөттө алып келип койдум. Так, буну менен мен бонуска илиптер менен 673, жок, өзүнүн негизи поездкасы 361 рубль болгон экен. Яндекс Про болсо мага бонус кошуп берди, 309 рубль, итого 670 рубль. Жанагы саат 6-дан баштап күйүп турган бонуска илендим. Азыр болсо дагы 670-тен дагы 6-дан 29 өткөнгө чейин жанып турат экен, андан кийин 6-дан 30 өткөндө башталып, 6:59га чейин 740-тан башталат экен. Азыр 6-дан 29 өткөнчө ушул зонага кирип заказ алсам, өтө соң болот. Спасибо. 5 мүнөттүн ичинде алып келдим. Прикиньте, ребят. Аллага шүгүр. Бонуска да илиндим. 740 болду. Негизи поездка 305 рубль экен. 435 рубль Яндекс тагам кошуп берди. Тагам деп коем да. Яндекс. Так, азыр эми бул 740-тык бонус негизи саат 6-дан 30 өткөндөн 7-ге чейин экен. А мен болсо азыр Таганкадамын, Марксистская көчөдө. Азыр дароо эле эмеге синий зонага кирип, дагы бир заказ ала коеюнчу, саат эми эле 6-дан 43 өттү. Ой, 2 сааттык поездка берип атат кой. Тверге берип атат. Тверь 2 саат 50 мүнөттө 190 километр кеттим мен. Контент үчүн яна все готов. Поехали. Так, бул Тверге берип аткан, азыр 5 минутталык подачасы менен болчу. Эмесин көрөлү. Так. Дарбази дейт го, Дарбази, Николаямская улицадан Тверь дейт. Куда дейт? Тверь. Так, 190 километр, дорога с платным участком дейт, платный жол менен кире 2 саат 45 мүнөт дейт. А бирок тыйын неге көрсөткөн жок? Мен карасам, тариф комфорт 8436 рубль көрсөтүп атат. Эми шок кылат го булар. Азыр прям. Көрөбүз. Жөн эле лохотронбу же чындап элеби? Ой, эч кандай жалган эмес экен, чын экен. Отырып атышат, Ой, здравствуйте. Тверь поехали, да? Да. Давай через Атриум. В Атриум у меня высадите, а ага. дальше по Садовому. Так, едем по платной? Да.
зарядка будет? На iPhone Type-C что? Ну, у меня есть зарядка. Кабель у вас есть? Кабель, да. Давайте подключу. Ну, может быть, у меня, кстати, получится на этот самый, на поезд успеть. Сейчас билет смотрим. Мы можем сейчас в сторону Трехвокзала? Отмена, туғандар. Эмиле сүйіндім эле поездканы баштап карасам 7700 бир нерсе деп көрсөтүп аткан жерден булар 2 мүнөт кылгандан келди. Командир, а можно изменить маршрут, ал жак бул жак, короче, отмена кылалы Ленинградский вокзалга эле барабыз деп ошол жака эметип коюшту. 8 мүнөттө алып келип койдум. Бонус менен алган экен буну. Поездка 509 рубль болгон экен, 740 рубльга бонус менен жаптык. Жаль, конечно. Ушунча бир сүйүндүм эле 2,5 саатта тагыс барсам, тамак самак ичсем 3 саат, кайра 2,5 саатта келе калсам 5 саат, 5,5 саат, 7000 рубльдө чөнтөккө шылык салмактын да. Грубо 6000 рубльдө. Жигит. Ну ничего. Буйруганы да. Дальше жумушта уланта берели. В Красногорск поехали. Что, обкуренный что ли? Да. 1 saat 18 minutта Красногорскка келдим. 1406 рубль болду. Центрде пробкалар жана навигацияны тупит эткени жок болуп кетти. Садовое кольцодон айланып, разворот кылып, Павелецкий вокзалды 1-2 жолу айланып, эптеп келдим. Ох, бир 10 мүнөт по-любому кечиктирип алып келдим да мунчу белгиленген убакытка караганда. Анан саат келгенсип Волоколамкада бир каршерингди айдап алган тупик алдыма подрезать этип келе калып атат. Анан ага сигнал берип маркат этип койсом дагы резко тормоз берип дагы чочтат. Анан нифига деп эметсем резко газ берип качып кетет. Ковалап жетсем мен полосама да перестраиваться этип дагы резко тормоз тебет. Ушундай жинимди келтирди, пассажирдин алдында эч нерсе дей албай, сөгүнө албай, эч нерсе кыла албай. Чо обкуренный что ли, ана мына деп 1-2 сүйлөп литературный сөздөрүм менен. Анан үчүнчүсүндө дагы кууп жетип бир нерсе деп айтайын деп атсам, дагы алдыма өтүп резко тормоз басып, мен артымда бир машина, оң капталымда бир спринтер. Ошол 4 машинаны ДТП кылайын деди. Эгерде пассажир жок болгондо мен акырын толкать этип туруп эле докопался, болса деп айтайын дедим эле да. Нормально жиним келип турган болчу. Saat 21:00 5447 рубль иштептирбиз. Азыркы убакытка чейин. Курсагым өлгүдөй ачты. Азыр үйгө барып, как раз үйдүн тегерегиндемин. Үйгө барып тамак самак ичип, анан кайра чыгып дагы улантам. Алыстабай туруңуздар, көрүп туруңуздар. Вообще бешеный бир кызык смена болуп атат. Здравствуйте. Так, грузинский вал, да? Да, он сам. Эртерээк эле чыгып кетти, красавчик. Эми эмне кылабыз? Эми биз болсо эме кылабыз. Домойду жандырдык. То есть эми жандырабыз, жандырдык. В срочном порядке үйдү көздөй заказ алабыз. Себеп дегенде ол жерде центрде көп бонуска илинбей калдыкпы. Ай. Центрде 780ден жанып турганда илинбей калдык окшойт. Сейчас, секундочку. Хорошо. Да. Едем? Или поговорите? Обними меня еще. Все, маму везите, пожалуйста, домой. Хорошо. Будет сильно приставать по дороге.
скажет, едем не туда, обратно поехали, не слушайте. Все, хорошо, поехали с Богом. Спасибо большое, Владичка. Мама, хочется борща. Мама привезла борща. Сварила борщ, положила в кастрюлю и привезла. Мы с вами едем в Красногорск? Да? Домой, да, поехали? Да? Хорошо. Сколько там минут? Так, показывает 20 минут. 20? 23. Ой. А сюда у нас показывал 37, но были пробки. Мы заехали за 47. И вот мы потом прямо и вокруг дома. Вокруг дома, да? Да. Вот я вам желаю хорошего. Вам еще долго работать ночью, да? Нет, мне уже вот через полчаса домой. Вот. А где живете территориально? В этом Снежком, Все, да, вот. я говорил вам. Да, правильно. Очень близко мне отсюда. Близко, а машинку где-то во дворе там оставить? Да, во дворе оставляю. Хорошо. Вам всего хорошего. И мне тоже здоровья. Не болейте, не старейте. Вот. У меня еще ни одного седого волоса нет. А у сына Это очень вот хорошо. здесь у него голову наклонила. Я говорю, Владечка, я говорю, у нас мама замороженная. А что, мне вот 74 года. 74? Да, ни одного светлого волоса нет. Молодо выглядите вы. Вот так. Сын только потому, что бережет меня. Хороший сын у До вас. свидания. Ушундай кемперлер кемпер эмес. Негизи эле любой эле адам ушундай приветливый болсо, жакшы сөздөрдү арнап эметип турса, көңүлүң жылыйт да. 26 мүнөттө алып келдим буну Белорусский вокзалдан Красногорскка алып келип койдум. 837 рубль болду. Кудайга шүгүр. Это жакшы. Камерам жазып атабы. Эсепти чыгарып берейин, заказдарды бүтүрүк, аз жумушка чыгардан алдын видеонун аягын жазып коеюн дедим. Мынакей 14 сентябрь күнү мен 6457 рубль грязный иштедим. Анын ичинен 2500 рубль бул аренданы кемитебиз, 1200 рубль бензинди кемитебиз, 300 рубль чачымдын стрижкасын кемитебиз, 250 рубль мурун комфорт плюс К5-ды айтап жүргөнүмдө ошо бир штраф бар экен эле, ошону төлөдүм, ал минус. И түндө сменаны завершать эткенде саат 1-2-лерде дос балам менен чайханага кирип тамак жеп чыктык, ал жерден 1300 минус. Вот. Ушулардын баарын кемиткенде чөнтөгүмө таза 907 рубль калыптыр. Кудайга шүгүр, жаман эмес. Так, 9 заказ кылып турмун. Сменам ушундай болуп жыйынтыктады. 5 смена болду окшойт, Каналга катталып лайк болсоңуздар, катталып коюңуздар. Кийинки чыгарылыштардан көрүшкөнчө мен сиздер менен коштошом. Баарыңыздарга ассаламу алейкум.